ушул элибиздин айырылуу катмарыбызга болгон саясаттын бүгүнкү күндөгү акыбалы, анан ушул элибизге элибиз деги эле ушул ситуациядан кийин өкмөттү баалаш керекпи же өкмөткө алкыш айтыш керекпи эртең ушул карантин бүткөндөн кийин? Мен ойлойм, карантин бүткөндөн кийин дагы деле биздин бул жетеленип келеаткан өкмөтүбүз жетеленип кете берет, бирок тарых өз басын берет. Азыркы күндө басын бербеш мүмкүн, себеби бүгүнкү бийлик менен мындай тыгыз байланыштагы өкмөттө болчу. Депутаттардын дагы сын пикири болуп атат, бирок аягында колдоп берип атат. Сиз жакшы эле иштеп аткан турбайсызбы? Жана атам бербиз туура эмес сындарды айтып атыппыз деп кечээ өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, колдоп берип коюп атат. Ошондой эле болуп бүгүнкү күндө дагы деле колдоп берип коюшу мүмкүн. Бирок келечекте канча бир жыл өткөндөн кийинби, кандайдыр бир убакыттар өткөндөн кийин өкмөткө коомчулук тарабынан мындай бир чоң жооп берилет деп ойлойм да. Өз баасын берет тарых.